Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу биздин каналдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бул чыгарылышыбызда сиздерге Россиядан алынып келген 16 баш жылкыны чагылдырып бермекчибиз. Бул сиздер көрүп турган 16 баш жылкы жаңы гана Кыргызстанга 3 күн болду алып келгенине. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жылкылар баары бе, арасында эркеги жок. Мына мындай жаңы гана туулган кулундары менен 16 баш бе. Мунун алтөөсү тууду, ал эми 10у бооз. Сиздерге дагы бир катар толугураак маалымат катары айта кетейин. Бул бээлер Россиядан алынып келинди. Бээлердин чоңдугун көрүп жатасыздар. Бою 1,60тан 1,80ге чейинки бээлер, аябай жоон, сөөктүү бээлер. Өзүңүздөр көрүп тургандай. Булардын баалары дүңүнө 200 миңден. Ал эми тандай турган болсоңуздар, келишебиз. Кыргызстандын тоолоруна, адырларына чыгып, чөптөрүн татып көрө элек российский бээлер. Эгерде кимиңиздер мына ушундай бээлерди издеп карап жаткан болсоңуздар, келиңиздер, төмөнкү номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар жана алыңыздар. Бул бээлерден жакшы-жакшы кулундарды алып, улакка чабыңыздар. Анда мен сиздер менен коштошом.